мектептерде жана жогорку окуу жайларда хиджаб жан жүрүүгө уруксат эмес болчу. Ошондон улам жоолук салынган кыз келиндер Түркиянын ичинде билим ала албай келишкен. Быйыл бул мыйзам жокко чыгарылды. Эми мындан ары кыз келиндер ээн эркин эле жоолук жан жүрө алышат. Коңшу Казакстанда быйылкы жылдын март айында президент Назарбаев мектептерде жана коомдук жайларда паранжа жана жоолук кийип жүргөндөргө каршы экенин билдирди. Казак кыздары болбой эле оронуп, чүмкөнүп, мектептин ордуна медреселерди тандашууда. Шулпан Хамед кыска юбка кийип жүргөндөн көрө ыймандуу болуп хиджаб кийип жүргөн туура дейт. Азыр хиджабтын дагы өз модасы бар. Кыздар эч кысылбастан эле каалаган түстөгүсүн, каалаган формадагысын тандап кийсе болот. Өзбекстанда дагы окуу жайларда хиджаб кийип жүрүүгө тыюу салынган. Бийликтегилер аялдардын исламдык эрежеге ылайык дене боюн чүмкөгөн узун хиджабчан көчөгө чыгуусуна тыюу салды. Анткени андай кийим астына бомба катып же курал жарак жашырып жүрүү коркунучу бар экен деп эскертишти. Ушул тапта коомдук жайларда жоолук салынуу, хиджаб, никап же паранжа кийүү маселеси дүйнөнүн бир топ өлкөлөрүндө талаш тартыш маселе болуп келет. Элиза Кененбаева, Алмаз Алимбаев, Азаттык Плюс. Дүйшөн мырза, сиз азыр мына саналуу мүнөттөрдөн кийин митингге жөнөп кетесиз. Мен азыр программа тартылганга чейин сүйлөшсөм, сиз айттыңыз, радикалдуу адамдарга барабыз депчи. Муну биз бүгүн ары же бери кылып чечпесек болбойт деп. Барып министрге эмне талап коесуз? Бүгүн чогулган эл буга чейинкидей мышык чычкан ойнотуп отуруп, биз 5-6 жылдан бери биздин чыдамыбыз жетип бүттү. Бүгүн жоолук салынууга Кыргыз Республикасынын бардык аймактарында мындан ары карай тыюу салынбайт, уруксат этилет дегенди талап кылабыз. Эгерде ага макул эмес болуп, мына Кален айым сүйлөп отурганда атеисттик, коммунисттик, диктатордук системанын эмесин кайталап дегилер деп тотугушту кайталаса, биз алар менен церемониясы өтүп отурбайбыз, аларды кызматтан кетүүсүн талап кылабыз. Анда Канат Садыковдун кызматтан кетүүсүн, керек болсо жанагы берки Дамира Кудайбергенова да кошо кетүүсүн талап кылабыз дагы, ордуна башка кишилердин келүүсүн талап кылабыз. Өзүңөрдүн адамыңар бар, намаз окуган, жолук уруксат берген. Намаз окуган эмес, бул жерде атуулдардын укугу бузулуп атат да. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер азыр студиядагы талкууну көрдүңүздөр. Биз сиздерге убада бергендей эле министр Канат Садыковдон жооп алганы бул жака келдик. Биз жана белгилеп өткөндөй эле бул жерде митинг болуп атат. Бир канча аялдар, ушул мусулман аялдардын укугун коргогон уюмдар отурат. Биз болсо азыр министр менен ушул мусулман аялдардын укугун коргогон өкүлдөрдүн жолугушун көрсөтүп беребиз силерге. Элибизде 80-90% болгон мусулмандар жашаарын эсибизге алып бардыгыбыз деген, сиздер дагы, биздер дагы. Ошол 70-80% ар түрдүү улуттардан турган биздин атуулдарыбыздын кызыкчылыгы үчүн ошол приказыңызды чыгарып, ушул жерден биздин колубузга берип, же болбосо өзүңүз чыгып, же өзүңүздүн өкүлүңүз аркылуу чыгарып, элди окуп берип, ишти тынчтык жол менен жыйынтыктоону сунуш кылабыз сиздерге. Биз тараптан ошол тыюу салынсын, же болбосо сиздер айткандай жашыруун бир буйруктар же болбосо көрсөтмөлөр министрлик тарабынан даярдалган да эмес, берилген да эмес. Бул биринчи. Анан мен суроо берейин деген, сиздер азыр ушул кимдин укугун коргоп атасыздар? Биз Кыргыз Республикасынын 80-90% түзүп турган атуулдарынын укугун коргоп атабыз. Кыргыз Республикасынын граждандарынын укугун коргоп атабыз. Себеби мусулман кыздар Кыргыз Республикасынын граждандары жана да мусулман келиндер, окутуучулар ошондо жоолук салынган институттарда, мектептерде сабак берген. Ошолордун кызыкчылыгы үчүн биз келдик силерге. Ошол 80% мусулмандардын укугун ким бузуп атыптыр? 80% мусулман эмес. 80% 90% атуулдардын балдары мектепте окуйт, мусулмандар эмес, атуулдар деп сүйлөйлүк. Себеби дегенде мусулманчылык тууралуу бүт кеп козгобой эле турабыз. Себеби кийим кийинүү ар бир жарандын өзүнүн атуулдук милдети болуп саналат. Ал кийим моралдык этикалык жака карама каршы келип калбаш керек. Мисалы үчүн тыяк уяттуу жагын көргөзүп кийинип алса, албетте ал мыйзам тарабынан тыюу салынат. Ошондо учурда гана тыюу салыныш керек да, уяттуу жерлери көрүнүп калган учурда. Ал эми тигиндей жоолук салууга так жооп берген жоксуз. Мен так жооп берсем, уруксат берсеңиздер. Токтоп турсаңыздар, биз азыр берип алып менен жооп берели. Биздин министрликке эмне үчүн келип атасыздар? Себеби дегенде сиздер тарабынан буйрук берилип,
жергерден айтып атат, министрлик тарабынан буйрук жогору жактан келип атат. Сиздер болсо, Сиздер токтоп тургулачы мындай. Ызычууну атайын салып атасыздар силер. Мен могу китепти көргөзөм. Могу китеп министрликтен чыккан. Мынабы жашоонун сергек мүнөзү деген будагы сиздердин китептен болуңдан чыгып ошондо да жанын жеп таңгансыздар. Ошондо да сиз эмес албетте башкалар болот. Жок, бул маселеге тиешеси жок. Мугалимдин жыныстык мүчөсүн көргөзүп тарткан ушуну да силер караманча жанталашып таанып атып аягында моюндарды алып сотко берилген. Качча жылы чыккан китеп айтсаңыз? 50,000 тираж алынган. Ошончо жылы чыккан китеп айтсаңыз? Ал ошол чыгарып атат. Факт азыр дагы болуп атат. Жылын айтпайсызбы? Канча жыл чыккан? 5-6 жыл мурун чыккан. Эмне тиешеси бар азыркы маселеге? Азыр биз түздөн-түз азыр учурда сүйлөбөсүздөр. Токтой турсаңыздар, мына силер министрликке келип атасыңар. Өкмөттүн өкүлү катары мен сиздер менен ушул жерде кабыл алып, тынч сүйлөшүп алалы деп атабыз. Мен сиздердин бияка министрликке келгениңердин себебин түшүнө элекмин. Эмне үчүн дегенде, мага бир ата энеден азыр айтып берейин. Бир ата энеден же болбосо 10 ата энеден ошол менин баламды мектепке киргизбей койду деп арыз түшүп, менин мына ушундай укугум бузулуп атат деген кайрылуу келген жок. Бул биринчи. Биринчиден. Экинчиден, сиздерде эгерде ошондой арыздар болсо, мага өткөрүп бериңиздер. Мен кайсы мектеп менен кимдер бузуп атканын негизинде ошол жерден анан ушул жерден сиздер болсо жалпы ызычуу чыгарганын кереги эмне азыр? Ага, биз макул эмеспиз. Биз чечкиндүү түрдө карсыбыз, биз акылдашты. Кандай айтсаңыз, мен деле Кудайга ишенем. Бул жерде бизде андай жок. Министрликтенчи. Анда мына ишти өзүнүн нугуна алып барыш үчүн айтып атам, мына кайсы жерден кимиси кайрылып бизге бергиле, биз өзүбүз ошолорго эгерде жанакыдай мектепке барбай калса, ошонун эсебинен жолук салган үчүн анда биз ошолорду жазага тарталы. Могу жердеги сиз айтып аткан укуктардын негизинде жазага тарталы. А жалпы бул маселени азыр көтөрүп алып, ызычуу болуп туруп, бизден буйрук чыгаргыла, болбосо баарын 80% мусулмандарды көтөрөбүз деп коркутуп алып барбагыла. Бул деген экстремизм болот сиздин тарабыңыздан. 80% дегенде сиз ким дейсиз? Мен азыр сизден жакшы ойлойм аны. Жанагысыздар, негизи эле ушул арыздар биздин коомго түшкөн. Мен Утакалин коомунун жетекчиси болуп, анан азыр какую-то часть беребиз. Биз биринчи 4-5 арыз берип, калган 150 арызды азыр камдап атканбыз. Омбудсменге дайында. Себеп дегенде биз арыз берген ушул убакка чейин жооп бериле элек. Биз бул маселени түшүнүп бизге түшө элек болсо кайчан жооп бериле элек. Каленеге түштү деп экөөбүз Азаттыкта 2 күндөн бери айтышып атабыз. Айтып атат, биз муну бул маселени чечебиз деп. Биз кат түрүндө бергенбиз. Сизге жетпейт. Сизге бул маселе жетпейт. Сизди мына угуп койсоңуз бир мүнөт. Сиздин мынакей школьный дошкольный Кудайбердиева Дамиреже газеталардын баарын интервью берип атат. Эгерде жолук салынгысы келсе анда медресеге барып окусун, биздин учебный заведение кирбейт деп. Это вечеркага чыккан, бүт жака чыккан. Качан айттым? 2008 год. Аркы жылдагы маселелерди азыр мына атайын азыр күчөтүп алып туруп көтөргөнүңүздөр туура эмес деп айтып атам мен. Сиз туура эмес айтып атасыз. Бул маселе Канат Жалилович, канча балдарды бердиңер, мынакей моундай укугу бузулуп атат, киргизбей атат. Мен өзүм телефон менен чалып кой, звонить этип, моунту киргизип койгула деп сүйлөшпөйм. Быйыл эмне жооп дегенде өзүм. Быйыл эмне себептен болду? Азыр келип алып сүз бара турасызбы? Кичине укуп койсоңуз да. Бузулуп атырлачы. Сизге кайсынын керек? Мынакей кылым эже, мынакей кылым эже. Кылым эже мен займенден берип коймуз. Кылым Жалалбековна, канча балам орноштурдуңар? Айтыңыз. Мага мүмкүнчүлүк бергиле, могу арыздарды мен биринчи жолу 150 деп атасыз. Мына азыр бул жерде жатканы 15. Жок, мейли, алып келгиле. Биз аларды да алалы, комитеттин алдында бул маселени коелу, өзүбүздүн позициябызды дагы айталы. Коомчулук моундай маселени көтөрүп атат. Биздин укуктарыбызда жанакы жазылган мыйзамдарыбызда моундай кемчиликтер бар. А жерде тыюу салынбаса дагы, например, мага башка тилдер келип алып, мына мен Ош областта, Жалабат областында жолугушуулардан барып келдим. А жердеги келген кээ бир тилдер айтышат, могу кыргыздын улуттук кийими жагынан эле сакталып эле эч кандай жоолугу жок, бирдей эле форма киргизип салбайсыңарбы? Мейли башка жерде жанакыдай үйүндө болобу, башка жерде болобу, жоолук салынып жүрө берсин, бирок мектепке киргенде ушундай бир форма болсун деген да талаптар болуп атат. Аны мен атайын чыгарып алып же аларды көкүтүп
жасаган жерим жок да. Үйү салынган эмес. Печат болуш керек, печат числа бүгүн болуш керек. Жол берип койсоң. Жол. Мындай азат кесип. Андай